Баетова Гүлшакан Куликевнамын. Московский районунун Красный Пах районунда мугалим болуп иштейм. Муну алгач мен өзүм баягы YouTube'ду карап, баягы квартира жөнүндө үй тууралуу эметкенди угуп калдым да, көрүп. Анан ошо YouTube'ду ачып карай бердим. Көп элдердин ошо айтып алган үйлөрүн мага жакты да, анан кийин да шарттары туурадай болду өзүмөчү. Ушинтип алса болот экен деп, анан кийин балама айттым, кайрыла баштадым да, анан кийин ушугачы кызыгуулар. Менин убактым февралдын 24-үндө келдим, консультация алдым. Ошондо туруп, ошондо эле тургандан кийин мага ушул күнгө чейин где-то 5 ай болду да, ошо 5 ай, 4,5 ай, 5 айга жетпей очередим келип мен кабарлашты да, сүйүнчүлөп. Мен алгач 25% менен кирдим да, 25. Ошондо 25% менен ошондо мен 500. Жок, 2 миллионго. 2 миллионго, 2 миллионго келишимге келдик. Ошо эрекин алып туруп, анан кийин 25% менен алып, 25% төлөдүк. Анан кийин очередке тургузду. Ошо менен азыр калган остатактарын коштук. Андан кийинки остатактарыбыз азыркы заманда эмет атабыз да, расчет болуп атат. Эми айына канчадан болуп калды? Ошондо айына 14,750 айына төлөйм. 10 жылга. Үйдү мен Фучка менен жибек жолунун кесилишинде Харьковский көчөсүнөн алдым, 35-чи квартира, 35-үй, 7-чи квартира. Жакшы жер экен, алды болсо коммерческий магазиндер окшойт, үстүңкүсү ошо жилой дом эмелер, квартиралар болуп кетет экен. Жакшы, мага көңүлүмө толду. Жаңы экен, ремонту да жакшы экен. Өзүңүз тандадыңыздар? Өзүбүз эмелер аркылуу тандадык, келечектин эмеси аркылуу тандадык, анан бизге көрсөттү, көңүлүбүзгө жакты. Эң кыйынчылыктары эмне деле, кыйынчылык деле болгон жок го. Себеби күткөн убакыт болуп, алабызбы, албайбызбы, туура калпы, чынбы деген эле ойлор болду. Бирок баягы очередке коюп коет экен, кадимде телефонго салып коет экен, балам аны карап турду. Анан күндөрдүн биринде эле ушу 5 айга жетпей эле сүйүнчү келип калды. Келгиле, оформить эткиле да, алгыла үйүңөрдү, мындай деп. Ошону буга деле чуркаганыбыз көп болгон жок. Бир эле жуманын ичинде уже таап, уже оформить этип алдык. Бирок оңоюраак болду да бизге. Бир күн кичине эме болдук. Кичине анча-мынча үйлөрүнөн, андан кийин бирок ушу ашпесе бир жумага эметкен жок. Кийинки алуучулар айтат элем, баягы ишеничтүү келечек. Даже өздөрү ошо эки очередке келгенден баштап карап, издешип, көңүлгө жактыбы, жаккан жокпу, барып туруп кошо жардам беришет экен. Анан оформлениясында дагы госрегистрлерин баарына тең алып барып, өздөрү законный кылып туруп бүт баарын тең чечип беришет экен. Эч кандай кыйынчылык болгон жок. Оформить этилди бизге, бирок ал документтин оригиналы банкта болуп турат экен да, тиги компанияда залогдо турат экен. Бизге копиясын берет экен, копиясын. Аны 10 жылдан кийин бүткөндөн кийин бизге аны өткөрүп берет экен. Эмне себептен ошондой экенин билесизби? Эми ошондой себептен ал бизге өзүбүзгө залогко коюп атыр да, что бизге алар компания акча берди да бизге. Ошо акчаны биз төлөшүбүз керек да. Төлөгөндөн бизге өткөрүп берет да. Өзүмдөн болгондо ал убакытта мен ага полностью акча төлөгөн жокмун да мен. Ооба, болсо мен может төлөбөй кетип каламбы, может ишенич жок. Ишеничти кылып эле алар эми меники ошол убакыттан кыйынчылыктан мени чыгарып, ошо үйдү тургузуп, эгерде мен квартирада тура турган болсом, ошону мен воздухка эле төлөп атам да акчанычы. А бул менин келечекте үйүм болот. Мен ошо келечекте үй деп ошо жерге акчаны төлөйм, аракеттенем, үй менин үйүм болуп калат. Абдан жакшы, мага бул компания жакты. Бунда иштеп аткан коллективтерине баарына ден соолук каалайм. Ишенгиле, келгиле, алгыла, баарыңар үйлүү болгула.